Жумаев, комуз чертип баштаган акын Кубат Жумаев. Саламга узак байланбай, калкым, андан айтышты баштайм тайманбай. Убакыт аз болду деп карачың, арт жакта сөз болуп жатат ар кандай. Көбүрөөк берсең убакыт, кээ бирөө көбүрмөк болчумун дешет асмандан түшө калгандай. Таарынбай алды мүнөткө, орногудай жүрөккө боке татыктуу айтыш кылалың анда, тарыхта калып калгандай. Эй, баракелде. Болотум, келемиң, андан айтыштын жөнүн баштайлы, тартыштын жөнүн баштайлы. Айтышпай кетсек бул жерден, калкымда болор нак кайга. Боке, бүгүн басмайылың бекембе, басташып бүгүн ыр кылып тердетейин чекеңди. Куюшканың бекембе, кубаласып ыргашып куйсам сага жетембе? Бүгүн бул Осмон кулдай салаба, Алым кулдай жанабы, чымчып чымчып ырдаса жең Ысмайылдай табабы, тоо томкору ыр кылып же Токтогулдай табабы? Элини ырдап баратып эстекен болоң алабы же унулпагы байкалбай уюган кептиң айта албай, кургурдукуң уйкаш эле болуп калабы? Анда болот. Түке, басмайымды баттаттым, чабалооңду чаттаттым эмесе, сени финалда Болот акын аттаскын тердетем деп чекемди тепкилеп келип чапташтың. Таңдоосундан айтыштың такалбай туруп айтышкың. Келишем десең даярмын, келип турса чарпышкың. Келишем десең даярмын, келип турса баркышкың. Эмне десең даярмын, эң сонун ошол адамым. Эстекемдин шакиртим ой, мен да элмирден калган саркытмын. Баракелде. Акындык алкым текшерет, карачың, акындык жолго жетти элек. Ар бир акын ырдаса мына эргисе өгөзгө кеп келет. Чагылган акын, келбериң анда, сенин чамаңды сынайм бетме бет. Боке, бала кезден бир чыгып сен менен айтышканды сагындым. Жаргылчактын ташындай жалтышканды сагындым. Мурунча элдин астында балкышканды сагындым. Бирок таң калтырган бир суроо: коронавирус келгенден бери карай кабоозундай танаңа канчалык маска тагынды? Рас, айтыш фронттун тамында бир чабылып тердеген, бир акырдан жем жеген, кагылайын туратын классташ элем сен менен. Айтур, жаныма келип чамдасаң, аргыл кепти талдасаң, сынаймын дедің болотту, сынооңду дүрбүңдү тетир салбасаң. Маскара болдум маскадан ой, түке кап эле тийип албасаң. Баракелде, баракелде. Экөөбүз бирге төкчелек олтуруш жолдош жородо. Негизи жалгыз түткөн акынсың, болотум, айтыша келсең ононо. Бирок сактана билгин эртерээк, сактанбасың, болотум, келтирип коет тобоңо. Бет как керек болсо кайрылгын, туптуура сага келгидей бир чүлүк жатат короодо. Түкең, алдын эмес тез ыламын, айтыштың өзүң баштасаң баштадың, чымчыдым эме чыдагын. Мен томогоң эле катсамбы, чүлүктүң эмне кыламын? Бул ыр төрөс, куш төрөсү буудайып, ит төрөсү кумайып, ыр төрөсү неликтен боло албай жүрөт жумайып? Кыздар деле түшүндүң ой, түке, кана эмесе туралы. Чоң рахмат. Асылбек Маратов. Айтыш десең агылган айланайын каныңдан, акындарды сүрөгөн кыргыз, айланайын жаныңдан. Артыңдан Элмирбек иним келди да, бул дагы акын болдуң тайыңдан. Анткениң айтыш болгондон алтынын сөздүн табылган, акындарга чабылган. Агайын, айланам алаканыңдан, ой. Картайра болбойт, жиги жок, кайрыбайт булбул, тили жок. 50 акын бир келдик, бирок эстекемдей бири жок. Ак дайра болбойт, жиги жок, ак булбул болбойт, тили жок. 60 акын чогулдук, ал ошоң атабыздай бири жок, ой. Элмирбек иним, жанымда сенин башыңдан дагы сүрдөймүн. 20га чыга элек жашыңдан дагы сүрдөймүн. Акын болгон ушундай атыңдан дагы сүрдөймүн. Элмирбек Иманалиев деген затыңдан дагы сүрдөймүн. Ал ошо сүрдөтүп талай агаңды, сен дагы айтыштан ырдап жүрө бер. Арубак ушул элиңдин акыйкат жашоо сүрө бер. Анткениң эстүү чыкса сендейлер, эс алып турат мендейлер. Катуу чыкса сендейлер, анда качып турат мендейлер. Уңгулуу сөздөн табырда сен улутка жардам бергендей, эргип көремиң элбишим, кана бир эстебес акын келгендей, ой. Төрагам аман эсенби, гана төгүшсөм сизге жетемби? Санаты менен булагам кезинде сарсанаа кылган неченди. Балакынга чыкканда бүгүн басмайылыңыз бекемби? Мынаң эстекемдин тою деп, ушул тойдон айтылсын эчен акындын ою деп. Мынаң элимде калды сакталып, элимде калды даңкталып эстекемдин санаты. Алтарын турууң эскерип бул акындын жакшы адаты. Бираз айттың байеке, азыр 20га жашым жете элек. Баламын алиң эселек. Азыр 17де курагым, бирок ордо куручуң убагым. Жардам берип келесиз ага, дайыма сизден сурарым. Мынаң эстекем деп бүгүн бир мынаң эчен акын келишти. Бизге чейин дадалайып мынаң эрги ырдап беришти. Иниң турат бул жерде, мына байеке көңүл бөлөгөр. Эстебестей залкарды гана бир эрги ырдап төгөгөр. Кыска деп жатат Мирланым, аман болсун бир жаның. Элим бүгүн уктуңар бул Элмирбектин ырларын. Балдарды бүгүн байкайын, ал ырас басмайылды тартайын. Валиде ушул балдарга бүгүн батамды берип кайтайын. Эмесең өзүң айткандай бир аз эстекем жөнүндө айтайын. Эстекем деген эстекем бүгүн элдин баарынан эстетем. Эмки чыккан жаш балдар ырас эстекеме жетсе экен. Ой, эми кагылайын элмишим. Амантай акын айткандай бирде хан, бирде дербишим. Сен дагы эстебестей атаңды мынаң эскерип ырдап турасың. Өзүңдүн өзүң бирде текшерип ырдап турасың. Халыстардын алдында кескилип ырдап турасың. Ал анткениң ойлосоң Амантай менен Маликте алып келген эстекем, айтышманга биргесте акын бол деп балдарда багыт берген эстекем, тампайган бала кезинде табып келген эстекем, эсе серген ал тургай жагып келген. Эстекем, ошол Эстекемдин 90 жыл, айтыш фондго 20 жыл болуп турган убагы. Калкыбыз келип карача толуп турган убагы, жакшыларын тандашып, жамандарын калыстар жоюп турган убагы, алаканды калкыбыз согуп турган убагы. Андан көрө, туугандар, атабыздын эскерип, бүгүн алты сабырды куралы. Эми кагылайын, элмишим, сен даң эстебестей чоң акын болуп жүрсөң болгону, батасына кыргыздын тоюп жүрсөң болгону. Айтор Эстекемдин жөнүндө элде болсун ойлору, анткени жарыкта болбойт таң болбой, айтыш болбойт пары болбой. СССР кетти жок болуп, бирок Эстекем жашайт бары болуп. Ар убактан Эстекем ушинтип эскерилип турса экен, айтыш деген нерсеге ак калпак кыргыз калкыбыз көңүлдөрүн буруса экен. Сен дагы мына ырдап турасың ак калпак элге жүгүнүп, дагы да кызматыңды кыла бер бели бутуң бүгүлүп. Фиолетовый чапан менен буюрса, элбишим, финалга чыккын жүгүрүп. Эй, баракелде, Асылбек Маратов.